Соғыштың оор сыноосун көтөргөн Толгонай, соғыштан качкан Исмаил, Жамиля менен Данияр, дал ушул Чыңгыз Айтматовтун каармандары менен КМШ'нын парламенттеринин жетекчилери таанышты. Айтматов чыгармалары аркылуу карапайым калктын турмушун эле эмес, адамзаттын алдында турган өзөктүү маселелерди козгогон. Ал ата тегин унуткан жоламан аркылуу маңкурт түшүнүгүн киргизген. Бул термин адабиятта эле эмес, жалпы адамзаттын турмушунда кеңири колдонула баштаганын төрага Нурланбек Шакиев билдирди. Жалпы эле адамзаттын турмушунда өзүнүн кечээки тарыхын, тилин, маданиятын унуткандарды бүгүн да маңкуртка теңеген кеңири дүйнөлүк түшүнүк пайда болду. Başına şire kigizilgen baladay, tegin unutkan adam mankurt kaylanarın çıkarması arkulu bayandagan jazuvchu, azırkı ağlamdaşkan doğurduğu adamzattın kelecegine kabatırlanganday eles kaltırat. Antkeni düğüne bir ayılça kaylangan doğurdu ayrım, az sandağı uluttar tarih hükdömünde kalıp tegi unutulgan eldin sanı köböyü korkunuşundakini jaşıruun emes. Айтматовтун көзү тирүү болсо, быйыл 95-ке чыкмак. Анын өмүрү чыгармалар аркылуу уланууда. Залкар жазуучунун 95 жылдыгына арналып эл аралык конференция өттү. Ага КМШ'нын парламенттеринин жетекчилери катышып, Айтматовтун адабиятка кошкон салымын белгилешти. Он фактически совершил революцию в литературе 20 века. Айтматов 20-нчы кылымдын адабиятында революция жасады. Ал философиялык роман жанрында улуу устат болуп калды. Анын карапайым адамдардын окуяларынын артында терең ойлор, идея байкоо катылган. Деңиз бойлой жүрткөн ала дөбөт боруунду бекит чыгармаларын Айтматовдун чыгармачылыгынын туу чокусу деп эсептөөгө болот. Чыңгыз Айтматов является литературным титаном. Поднимающим во всех своих. Чыңгыз Айтматов жалпы адамзаттык баалуулуктарды көтөргөн адабият алпы болуп саналат. Айтматовду Жамиля повести дүйнөгө таанытты. Ал коомдук, саясий, дипломатиялык ишмер катары да Кыргызстанды эл аралык аренада татыктуу алып чыгып жүрдү. Айтматов Азербайжан элинин эң жакын досу, Кыргызстандын гана эмес, бүткүл түрк дүйнөсүнүн сыймыгы. Айтматовдун ааламы кең, аны дүйнөнүн чар тарабында сүйүп окшат. Чыгармалары 170'ten ашык тилге которулган. Книги были опубликованы 800. Айтматов Шекспир менен Толстойдун кийинкиле дүйнөдөгү эң көп окулган чыгармалардын автору болуп саналат. Анын китептери 830 жолу басылып чыккан. Алып адабиятчынын элеси китептеринде жана ар бир окурмандын жүрөгүндө жашай берет. Айтматов биздин өлкөлөрдүн ортосундагы тынчтыкты сактоо ишине татыктуу салым кошкон. Биз эл өкүлдөрү улуу Айтматов өзү да жолдогон кайрымдуулук, тынчтык, достук идеяларын жайылтууга милдеттүүбүз. В развитии укрепления братских связей между Кыргызстаном и Узбекистаном. Мындан 11 жыл мурун Жогорку Кеңештин демилгеси менен КМШ ПАА'нын Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыгы негизделген. Ал жыл сайын чыгармалары жана көп кырдуу адаби ишмердүүлүгү менен айырмалангандарга ыйгарылат. Бул ирет сыйлык академик Абдылдажан Акматалиевке тапшырылды. Ал Залкар жазуучунун чыгармаларын изилдөөдө 3 өзгөчөлүккө ээ экенин белгиледи. Биринчиден мен Айтматов чыгармаларын дүйнөлүк белгилүү атактуу жазуучулар, мисалы үчүн Фолкнер, Хемингуэй, Булгаков, Распутин сыяктуулар менен салыштырып, ошолордон өзгөчөлүгүн белгилейм. Экинчиден Айтматовдун чыгармалары адабиятка эмне алып келди? Жаңы. Анан Айтматовдун чыгармалары жаш жазуучуларга кандайча таасир этет? Айтматовдон эмнени үйрөнүп атат деген маселелер бар да. Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгы бир гана Кыргызстанда эмес, КМШ мейкиндигинде түрк тилдүү өлкөлөрдө белгиленүүдө. Бир катар мамлекеттерде сейил бактарга, көчөлөргө жазуучунун ысымы ыйгарылып, эстелиги орнотулган. Биз үчүн бул абдан жагымдуу, абдан сыймыктуу болгондо өзү жок деп баягы ичтен кайгырасың. Албетте бул бир жагынан биздин үйлөө үчүн мүмкүн анбар биздин үйлөө үчүн анчалык неметпесе дагы, но Кыргызстан үчүн бул жакшы, эл үчүн жакшы деп ойлойм. Айтматовдун ысымы Бишкектеги көчөлөрдүн бирине ыйгарылган. Жакында эле жазуучунун кичи мекени Кара Буура району Айтматов району деп өзгөртүлдү. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.